Кандай көтөрөт колуңа? Жеңгем. Биринчи өзүң элиң намусун корго сен. Кара, бала талайт. Бул эмне кылат? Ушундай кылганга акыңам жок да. Кандай болот? Эл кандай болот, уяты жок. Барсаңар, чоң чоң кишилер. Сен уктурбайбы жылдан бери? Өлүмдөн башка эч нерсе коркпойм. Беш адам уктурбайбы? Өлүмдөн башка эч кыргыз элин өлүп берем. Кандай кылып атасың сен? Өлүп берем мен ушул жерде. Ушул жерде өлүп берем мен. Мени эч ким коркута албайт. Эй, энди мындай кылып бөлүп атасың сен. Ким айтты? Ким айтты? Ушунча кыргыз элин Башка машина отуруп сүйлөшөбүз. Мен көрүп отурам. 20 жол турбайсың, баштап атам мен сени. Келбейсиңерби, эжекелер, кыргыздар баштайсыңарбы? Депутаттары ушундай баскырылып атышат. Жок, бул ушуну депутат кылган жинди да, ушул эл дагы. Баштап атам мен сени. Кириште мен эл келбейт. Эң акылдуулар. Өзүңүн элиңе жардам бере албагандан кийин. Бакыт, кайра жардам берсең, эй, бул биздин мектеп го, эй. Болду, болду, болду. Биздин мектеп го, кызыксыз, эй, Бакыт, эй, Бакыт. Бөлүп жарган жок. Бөлгөн жок, эй. Уяты жок. Алар эмне деп атат? Тартмактан тартып, анан тарткандан ким коркот? Э, сен 10 жол тарт мени. Энди баягындай кылган сен акың жок. Мен сага дагы айтып коеюн. Уктуңбу? Мен сага дагы айтып коеюн, уктуңбу деп. Баш экөөбүз адамча сүйлөшөбүз деп. Мен жөндөп сүйлөшөм бул менен. Эй, эле баласы. Жок, баш сен энди өлүп бери келип алып өлгөн жок. Мен сага дагы айтып атам. Чакырдыңар милицияны. Башка. Жардам берсеңер. Уяты жок. Элиң турайын.